Коопсуздук кеңешинин катчысы Марат Иманкулов Нью-Дели шаарында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин коопсуздук кеңештеринин катчыларынын 18-чи жыйынына катышты. Марат Иманкулов өз сөзүндө Шанхай кызматташтык уюмунун коопсуздук кеңештеринин катчыларынын үзгүлтүксүз жолугушуулары мамлекет башчылары тарабынан кабыл алынган чечимдерди ишке ашыруу үчүн реалдуу практикалык мүмкүнчүлүк экенин белгиледи. Марат Иманкулов ошондой эле эки тараптуу жана көп тараптуу мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, өз позицияларын салыштырып, жакынкы келечекте коопсуздук чакырыктары жана коркунучтары менен күрөшүү жаатындагы биргелешкен кадамдарды макулдашууну сунуштады. Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында Марат Иманкулов Индия, Россия жана Тажикстандан келген кесиптештери менен эки тараптуу жолугушууларды өткөрүп, анда аймактык коопсуздук жана өнөктөштүк мамилелерди өнүктүрүү маселелерин талкуулады.